Ошол мынау келечеги жөнүндө да айтылган кызык экен да. Биз текстке маани бербей атпайбызбы? Ооба. Ошо башталганда эле баягы түп катасы түгөл кан түбүнөн кыдырдаарыган, баш катасы баары кан башынан кыдырдаарыган деген эле Манас атабызды басып түнөп кеткен жерине түптүү мазар орногон, басып өткөн жерине базарлуу калаа орногон дейт. Муну чечкелесең мындай да: ал баягы согуш болгондон кийин шейит кеткен аскерлер бар да. Аны топтоп туруп коет да. Анан баягы түнөгөн жери мазар болуп атат. Аны келечек археолог казыкканда ошо Манас атанын баягы аскерлеринин сөөктөрүн эмелерин табат. Аны изилдейт азыркы археолог. А басып өткөн жеринде базарлуу калаа орногондой шаар болгон, андан да табылат. Социологдор изилдеш керек экен. Бул баягы археологдор. Бул калбайт. Бул ошон үчүн жанагы парадигмада Америкадан Кытайга чейинки континентаралык империя түзүп, Манас атабыздын ошол жерде бар жерде изи калган деген парадигма. Кечирип коюңуз, ошо Манас бабабыздын изи калганы ошол жердеги тоолордун, дарыялардын аттары эле деп туруп атпайбы? Мисалы, Индияда кандай бар? Манас. Манаслуу деген улуу чоку бар. Мен жаздым. Манас дарыясы бар. 500 километр. Тибетте Манас Саровар деген көл бар. Ооба, кечиресиз, ушулар тууралуу ошо кыргыздын белгилүү режиссеру, мурунку «Караш карашты» тарткан, билесиз, Чыңгыз Айтматов менен тыгыз иштешкен Базаров. Ооба, Геннадий Базаров. Андан тышкары дагы кайсы режиссер бар эле? Төлөмүш Океев. Дагы? Болот Шамшиевби? Болот Шамшиев. Мына ошо Болот Шамшиев агабыздын ошо 90-жылдары жазып жүрдү да, «Асаба кесте» жазып жүрдү окшойт. Ушу Индияда ушундай дарыялардын аты бар экен. Ушундай дегенде бир экөө күлүштү. Мен деле мындай кабыл алдым. Эми кокусунан окшош сөздөр болушу мүмкүн ар бир тилде. Мисалы, немис тили менен кыргыз тилинде көп окшош сөздөр бар. Кыргызча кээ бир сөздөр корейче чыгып калат. Бирок жанагындай физикалык жер суу жер суу аттары мына сиздики боюнча абдан так келип атат. Америкада да бар окшойт, э? Жанагын да киргиздим. Сайып Пуруш деген сөз бар. Манас Сайып Пуруш деген. Анан муну энциклопедияларда жана манасоведтер бул арабтын сахип анан хуруш, сахип эгедер, хуруш чыгаан деген. Аны мен айттым: жок, сахип эгедер арабча, хуруш эмес, ал пурушу туура эле. Пуруша деген Индиянын байыркы философиялык, мифологиялык түшүнүгү бар. Баягы кудай сүйгөн адам, эң чоң рух, бүт баардыгы ошондон жаралган деген. Манастын ошо Индияда болгонун ошондой сыпаты Индияда да калып калган. Жер суу аттары коюлуп, жанагы пуруш дегени эң чоң адам экен, кудай сүйгөн деген. Биз ошол Индиядан, Кытайдан, мына Европа, Азия, албетте Аустралия менен Африка, анан араб жактарга барган жок. Ошол парадигмадан ошол аймакты биз тактап атабыз. Ушундан чыгат келечекте археология. Жок, бул жерден алар бул китеп боюнча. Азыр биз аныктадык да баягы ареалын. Түшүнүп бердиңиз. Жаңы парадигма менен эми ал жерде, менин оюмча, тарых боюнча да көп чыгат. Көп да. Семантика, лексика. Мен бул жерден кызык нерсени окудум. Ошо Манас бабабыз ушу 13 677-жылы деп атасызбы? 13 677. Ошол Куран болсо Мухаммед пайгамбар аркылуу адамзатка берилгенине 1400 жыл болбодубу? Ооба. Демек, Манастагы түшүнүктөр андан 12 000 жылча мурун. Мурун болуп атат. 12 000 жыл мурун болуп атат. Демек, ошол убакта анда ушу биздин кыргыз элибизде чоң илим болуптур. Анан Ал Атлантида деп атпайбы, жана Платон жазып кеткен 11 500 жыл. Ал Манас атабыздан 900 жылга жакын кийин кыйрап атат. Манас атабыз баары бир строй берип, бир жалпы адамзатка. Анан илим билим дагы өсүп, ал убакта империя болгондой эле өсөт да. Империя болбосо илим өспөйт. Анан жанагы Японияда чөгүп кеткен мегаполистер, Бермуд аралдарында чөгүп кеткен мегаполистер, Кубанын жээгиндеги. Тиги Дварака деген, Кришнанын шаары деген, Аравия деңизине 7000, 8000 жыл чөгүп кеткен мегаполистердин баары ошо Манас атабыздан кийин илимдин өнүгүшү менен пайда болгон. Ошол чоң мегаполистер. Манас атабыз ошондон алдын болуп атат. Демек, бул жерде, буюрса, көп өтө дүйнөлүк маанидеги конференциялар болот экен, илим. Аны өткөрүш керек. Бул адамзаттын акыркы расасын баягы түптөп кеткен киши экен да Манас атабыз, хан катары. Ооба, император катары. Император. Жетекчи катары. Ооба. Демек, бул жерден ушул физиктер менен жалпы коомчулук биригип, бул кыргыз эли ушундай уюткулуу, эң эле жок дегенде ушу 13 000, 15 000 жыл чыгып калып атпайбы? 14 000 жылга жакын. Жок дегенде. Андан мурун эле келаткан бул. Андан мурун аталар, түпкү аталар. Түпкү аталар, түпкү атасы түгөл кандай туруп атпайбы. Демек, ошондой конференцияларды уюштуруп, менин оюмча, коомчулук өзү колго алыш керек экен да. Бул Манас атабыз ошол баягы хандыктын кульминациясына жеткен жери да. Америкадан Кытайга чейин, Индияга чейин алып. Анан бул жерде моундай дагы менде бир кызык ойлор болду окуп чыккандан кийинчи. Мен бул тууралуу дагы ойлоп жүрдүм эле, бир топ фундаменталдуу сөздөр, түшүнүктөр талашка түшүп жүрөт да, анан түшүнүксүз болуп жүрөт. Мисалы, сиз билесиз Розенталды. Ооба, Розенталь. Өтө кыйын окумуштуу болгон, өтө кыйын окумуштуу. Ал Экинчи дүйнөлүк согуштун астында жашап төрөлгөн, ошол кезде иштеген Германияда. Еврей эне тили, жөөттөрдүн тили, арабча суудай билген, немисче эне тили сыяктуу. Ошол кишинин «Торжество знания» деген китеби бар, билесиз. «Торжество знания в исламе». Ал исламиясын кийинчерээк, а китептин өзү «Торжество знания» эле, а исламды кийинчерээк берет да, ошо ислам тууралуу. Бирок ошо знаниянын, билимдин торжествосу деп берет да, салтанаты. Бирок өзү ал жерден бул өтө билимдүү киши болуптур, аябай Америкага эң барган. Ошол кишиндеги жазганда эң фундаменталдуу нерсе бул сөз, илим деген сөздү туура эмес которуп коет дагы. Анан ошол боюнча азыркы биздин мусулман окумуштуулары дагы, жалпы дүйнө илимди, илим деген арабча илм. Ооба, илим. А кыргызча илим. Ушул сөздү, илимди алар билим деп которуп жүрүшөт. А биз, кыргыздар, билимди бөлөбүз өзүнчө, илим, билим деп. Ооба, илимден алынган нерсе, баягы өздөштүрүп алынганы билим болот да, адамга жок. Ал илим өзү тура берет. Кызык нерсеси, ошо Куран түшкүчө чөрдүн астында, ага чейин арабтарда илим деген түшүнүк болбоптур. Болгон. Сөз болбоптур. Бедуиндер илим ишимде. Анысы кандай? Сиз буяктан жазып атасыз, Манас бабабызга ат коюлган учурду. Бул дагы бир суфизм менен коюлуптур да. Мен бул жерден Бул Кыдыр пайгамбар, бул суфизмге тийиштүү. Мына мен ушул жерде айтып коюшум керек да, калыстык үчүн. Бир топ тарыхчылар бар, эми атын айтсам болбой калат. Жок. Философ чалыштар бар. Эми ушулардын жазганын, ушу Манас жөнүндө пикири бир күлкү келерлик да. Жок, эми аларды да түшүнсө болот, Тимике. Алар деген баягы союздун учурундагы калыпка салынып калган догма менен окушкан да. Туура, жанагы аристотелевский рационализм. Ошол. Ошол эле мезгилде Платон Атлантидан жазган учители. Ооба, үңкүрү бар. Ооба. Анан жок, азыр деген эми интернеттин мүмкүнчүлүгү чоң. Интернеттен кайсы текстти которосуң. Анан биринчи ал адам өзү өзгөрүш керекпи, өзгөрбөш керек? Туура. Ошо баягы эле союз мезгилиндеги эле темаларды жаңы туура кайталап жазмай, анан макулатурага кетип атат. Аны илимде билесиз да, догма деп коет да. Ооба, догма. А бирок ошол догманы жокко чыгарып, илим аркылуу жаңы билим алыш үчүн мына моундай китеп керек экен. Китеп болбосо болбойт. Болбойт. Фундаменталдуу. Фундаменталдуу изилдөө керек экен. Мына ушул фундаменталдуу изилдөөнү сиз жазыпсыз. Кудай буюрса, биздин жалпы окумуштуулар, философтор, физиктер, бул жерде физикалык да маалыматтар бар экен. Физиктер аябай жакшы алат, ош менен жазылып атат мен. Ооба, мен да айтып сүйлөшкөм, алар археологдорго бул четинен ойло элек океандай жумуш экен да. Ооба. Тилчилер. Мына ушу тилчилерге мен кайра келейин деп атам. Мына карасаңыз, ошо Манастын атын кантип коет, айтып бериңизчи. Манастын биринчи аты. Жок, тиги дубана келип атпайбы? Дубана келип атат. Ат кое бербей атканда. Ооба. Мына мен окуп берейин. Ошол ат кое албай кыйналып атканда Байжакып, баягы атасы, ким ат коюп берсе, ошого сый берем деп турганда, элдин баары чогулуп турганда, көзүн салып Байжакып аяк менен башына олтурган эрлер дегдеди, ордуна бир ат келбеди дейт. Манас бабабыз төрөлгөндө атын кое албай атат. Атын кое албай. Наристеге акылмандын баарысы карып карая тур жадырап жалдырап, ак күлөлүү дубана асасы колдо шалдырап, кайдан келди жан билбейт, пайда болду дубана. Ушул Кыдыр пайгамбарбы? Кыдыр пайгамбар. Ошо Кыдыр пайгамбар ат коюп туруп, кайра кайып болуп кетет экен да, көрүнбөй. Мына бул жерде баш жагына мем келсин. Бул мим деген тамга да. Ооба, алиф, лам, мим. Еврейлерде да бар. 40 деген. Финикияда да бар. 40 деген санды билдирет. Ортосуна нун келсин, тамга, бул дагы 50нү. Олиянын сүрөтү, аягына сен келсин, син тамгасы. Ооба, 60. 60. Эми ушуну койгондо мындай менде суроо болду да. Бул Манас бабабыз, айтып атасыз, 13 600, 13 677 жыл мурун, 70 Америка. Жети жолу болуп атпайбы, ал тургай, жети жолу. Ооба, жети жолу урушту. Төрөлгөнү андан мурун да эми ал кезде. Где-то бир 30 жыл, 30 жыл мурун го дейт. Ал кезде, менин оюмча, адамдар узагыраак жашашкан дагы. Узагыраак жашашкан, азыркыдай 150 жыл эмес максимум. Азыр адамдар 150 жыл максимум жашайт да, ал убакта, менин оюмча, Ошо узагыраак жашаган, анан бойлору да бир 3 метрдей, анан алыптары да чоң. Ооба, анан айтайын дегеним, ушул тамгалар мим, нун, сен, бул азыркы Куранда бар, билесиз. Куран сакральный. Сакральный, жанагы муката тамгалар, 29 сүрөсүндө кыскартылган: алиф, лам, мим, та, ха, ха, мим. Айн, син, каф. Ясин. А бул жерде 13 000 жыл мурун эле болуп атпайбы бул. Демек, бул дагы бир далил: ошо мурунку эл, кыргыз эли, башында турган эл ак диндүү болуп, ак динди кабыл алып, ак дин азыркы өзгөрүлбөйт да, түбөлүк. Түбөлүк. Ошол тилдин алфавити шумер, кыргыз элинин бир тууган эли болгон да. Анан азыр финикиянын алфавити деп атышат. Ошол аркылуу анан кийин арабтарга, еврейлерге өтүптүр да. Кийин келди, ооба. Биринчи шумерлерде болгон. Демек, бул тамгалар аркылуу да биз бул жерден, биздин окумуштуулар ушуну, мына мен каалар элем, бизде манасоведтер бар да. Университеттерде бар ар бир. Ошол манасоведтер ушуга кириш керек экен. Мына жазылып турат Манастан, муну сиз ойлоп тапкан жоксуз. Жок, мен текстти бузбайм. Турат текстти, эч ким буза албайт. Анан дагы бир кызык суроо беришет мага. Мен китепти жазып жүрөктө бир билермандар айтып атат: «Эй, сиз ага динди аралаштырбаңыз», — дейт. Анан мен айттым: «Эми мындай случай эле, динди силер аралаштырып атасыңар». Андайча силер 30 жылда теңирчилик деп дин таап алдыңар го, андай сөз жок экен, Манаста ак дин деген бар. Алмаштырбайсыңарбы ал терминди дедим. Анан динди аралаштырма дегенде, Кыдыр пайгамбар динден келип атабы же физикадан келип атабы? Эми ушул жерден, кечирип коюңуз сөздү, бул жалпы коомчулук көрүп аткандан кийин ушу дин тууралуу бир эки ооз сөз айтпасак болбойт. Себеби дегенде, бул ошо Манастын эзотерикасы чыга электе, Манас эпосун ар ким каалагандай айтып, бирөө урушат, бирөө тигинтип жүрүп, ушундай сыяктуу дин деген сөз да ошондой болуп турат да азырчы. Бирөөнө жакпаса бир эме, аны дин тигил деп эле шылтоолоп уруша беришет. Кээ бирөө дин деп жан бергенге даяр. Анан ушул түшүнүктү биз, билесиз да, жалпы дүйнөдө илимде категориальный аппарат деген бар да, понятийный, түшүнүктүн аппараты. Ошол аппарат менен берилбесе, анда ар ким каалагандай айтып, ызы чуу боло берет экен. Бул жалпы дүйнөдө адамзатта дин эле эмес, башка сөздөр дагы, фундаменталдуу сөздөр ушундай болуп турат. Мисалы, илим деген сөздү интернеттен карасаңыз, 708 аныктамасы бар, каалагандай жаза беришет. Анан мындай нерсе да бар да эми. Бул тарых балким 2000, 3000 жылда эле түгөнүп калат жазылган. Ошол байыркы тарыхты адамзат эмне менен алып келди? Миф анан дин менен алып келди. Ошо динде айтылып калган байыркы тарыхта. Кечирип коюңуз, мына бул жерден мен ушуну айткым келип атат да. Сиз жакшы билесиз дин түшүнүгүн. Дин деген көпчүлүк эл дүйнөсү боюнча диндер, религиялар деп башаламан болуп атат да. Анан мен ушул боюнча баягы физика жагынан алып, себеби дегенде Куран бул 100% илим экен да, 100% метанаука деп коет. Ошол боюнча дагы статьяларды, макалаларды жазып жүрөбүз. Дин менин оюмча мындай экен, демек, ошону кабыл алып, ага дагы ошондой парадигма кириш керек экен да. Ал парадигма болбосо, диндин аныктамасына түшүнбөйт. Түшүнбөй эле, ар ким каалагандай айтып, ызы чуу боло берет экен. Ал дин деген бул эми сиз мага кыргызча жардам бересиз, мен орусча айтып берейин. Орусча ошону жаздым эле. Бул свод законов экен. Закон дейм, жаратылыштын законун эч ким өзгөртө албайт. Свод законов. Эмненин закондору? Бул парламент чыгарган, Жогорку Кеңеш эмес, Германиянын Бундестагы эмес, бул Кудай берген закон экен. Свод духовных законов и материальных, физических. Ошо, а бизде көбүнчөсү жана духовный жактан бар. Библия боюнча да ошо айтылат, Куранда шарият айтылат бир бөлүгү. Бул духовный закондор. Эгер духовный законду бузса, адамдар оорлуу болот, ар кандай согуш болот. Өлтүрбө деп Библияда айтылат. Анан дагы мындай мен таң калыштым. Азыр кечирип коюңуз, аягына чейин чыгайын. Бул духовный жагы более менее түшүнүктүү. Ал эми материальный жагын адамзатка көп жетпей жүрөт. Мисалы, дин бул эки канаттуу экен да. Свод законов: бир канаты духовный, экинчи канаты материальный илим. Мисалы, физика: эртең менен күн чыгат. Бул закон. Күн батат. Түркүн закондору бар да, электр магниттик закондору бар. Мына ошол закондордун жыйнагы, духовный анан материальный, бул дин экен. Бул дин 100% илим экен. Ошонун бир бөлүгүн алып алып эле, шариятты же Библияны алып алып эле, адамдар анан башаламан боло беришет экен. Жок, ошону мындай туура бизде жеткирген адам болбой атат. Негизи муну дин кызматкерлери жеткириш керек болчу өздөрү. Дин десе эле мага мынтип атат: Афганистан эмне болуп атат? Сирия эмне болду? Мына бул ушу согуш. Анан мен айтам түшүнгөнүмдө: эми бул акыркы 30-40 жылдагы тарых экен. Бул 14 кылымда эмне иш кылган? Ошол жагын карабайсыңар. Эмке, ушул жерден дагы сиз Куранды аябай жакшы которуп арабчадан, сиз ал жерде 14 кылым эмес, 14 350 000 000 деп жазып атпайсызбы. Курандын өзүндө айтылгандай, бул башынан келаткан ар бир пайгамбарга берилген миллиондогон. Муну, ушуну биздин Кайра жаңыртылып берилет унутулган. Поколениялар кыйрап эме кылган, кайра жаңы ошол сен айткан жаратылыштын, бул адамзаттын баардык закондору кайра жаңыртылып берилет. Ушуну буюрса биздин молдолорго дагы, ушу Куранды молдо, биздин замандаштар ушу сиздин китепти окуса, анан жалпы мусулмандарга, жалпы элге ошону айтып берсе, анда абдан ачык, айдан ачык болуп калат эле да. Мына эми сага ошол бул маектин акырында ошо сен келип, мүмкүн болушунча Манасты дагы, динди дагы, илимди дагы, баардык нерсени кыргыз эл жакшы кабылдап, түшүнүп кетсин деген ниет менен мени чакырып маек кылганыңа рахмат. Эми сен дагы ошо бир жылда бир эки келип атасың. Мына Ош, Жалал Абад университеттеринде аябай 4 саат лекцияң жакшы болуптур. Ал мугалимдер айтты, ар келген сайын бизге бир жаңылыктардан, бир жакшы илимий ачылыштардан ошо айтып, бизди агартып тур. Рахмат сага. Рахмат сизге, Темик. Анан мен дагы каалоорум бул, буюрса, мен кайра Германияга барганда аякта дагы физиктер бар, ушул тарыхты изилдеген кишилер бар. Анан такалып жүрүшөт да алар делечи. Ушул календарьлардан бар жана такалып калышат. Крамердин канча, 2-3 жылдан бери бул немистер өтө катуу изилдешти. Радлов деле немис да. Ооба. Бир топ немистер тиги революцияга чейин келишкен да. Ошолор келип, алар билишкен, баягы маалыматтар бар да, ушул кыргыз элинин манасында сырлар бар деп. Бирок ал адамдарыбызга рахмат, манасчыларга рахмат. Манасчылар баягы, алар эч нерсе өзгөрбөйт, берилген нерсени айта беришет да аян келип. Анан ошону менен сиз жаңы парадигманы таапсыз, кудай буюрса. Немистерге да берип койсоң. Берип, түшүндүрүп айтам. Биздин Манас атабыз бүт ушу Европаны, Американы 13 600 чогуу болгон. Алып, ошол цивилизацияны жаңы баштап, ал кимге, ал саясат эмес. Саясат эмес, бул деген илимге өтө суусап турат, илим ушундай китепкечи. Ошон үчүн сизге чоң рахмат. Сага да рахмат, жакшы. Эл журтка дагы рахмат, туккандарына. Кыргыз эли ушул Темиралы Кунашев агайыбыздын «Манастын эзотерика» деген китебин окуп чыгып, жалпы кубанычта болушат го деген менде ишеним бар. Рахмат сиздерге.